Эрте курактагы балдар менен иштөө, аларды тарбиялоо, аларга билим берүү бул оңой жумуш эмес. Эң биринчиден, аларды сүйө билүү керек, тарбиячы катары аларды жакшы көрүш керек, алар менен ойнош керек, алар менен тил табышуу керек. Баланын өнүгүүсүндө негизги ролду бул чөйрө, мамиле, анан шарт негизги роль ойнойт. Эрте жаш курактагы балдардын өнүгүүшүнүн маанилүүлүгүн биз көңүл буруп жакшы карасак, демек, ушул мамлекетте билим сапатын көтөрүүдө эң негизги фактор катары карасак болот. Булардын эрте жаш курактагы алган тарбиясы, алардын өнүгүүсү өздөрүнүн коомдогу ордун жана биздин өлкөбүздүн келечеги үчүн өтө чоң мааниге ээ. Мен негизи бала бакчада билим алган баланы колдойм. Эмне себептен? Бала коомго даяр болуп чоңоет, өзүнүн көбүрөөк дос арттырат жана аң сезими эртерээк өнүгөт. Эрте жаш курактагы балдардын өнүгүүсү бул эң маанилүү темалардын бири, себеби ушул куракта балдардын толук кандуу өнүгүүсүнө аябай чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Балдардын когнитивдик өнүгүүсү, физикалык, эмоционалдык, социалдык өнүгүүлөрү ушул куракта аябай бат калыптанат.